Маргун айылынын тарыхында биринчи жолу заманбап мектеп пайдаланууга берилди. Айылдагы жалгыз билим уясы мындан 50 жыл мурда салынган. Бүгүнкү күнгө чейин окуучулардын саны көп болуп, бөлмөлөр таардык кылып көйгөй жаралып келген. Президент Садыр Жапаровтун 2021 жылдын март айында Өзбекстанга болгон иш сапарынын алкагында жетишилген макулдашуунун негизинде Өзбек тарап Кыргызстанга мектеп куруп бермей болгон. Анын бири Баткен районунун Самаркандек айылына салынса, экинчиси Лейлектин Маргун айылына курулуп, бүгүн аталган билим уя пайдаланууга берилди. Ачылыш аземге эки өлкөнүн билим берүү министрлери катышты. Мындан сырткары министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов видео конференц байланыш режиминде мектептин ачылыш салтанатына катышты. Сар береңиз, ачыңыздар. Рахмат. Жолдош министрлер. Рахмат. Элетиктерди кубанычка бөлөгөн мектеп 330 орунду, жалпы сметалык наркы 3,5 миллион АКШ долларын түзүп, заманбап шартта курулган. Ар бир кана электрондук доска компьютер менен жабдылган, ошондой эле бардык шарты менен актовый жана спорттук зал курулган. Спорт менен машыккан адам кандай болот? Биз буга чейин эски мектепте окуйт элек, класстарыбыз тар болуп, балдарыбыз 3-3 отуруп калат эле. А бүгүн Кудай буйруса балдарыбыз кенен кесир отуруп, мындай жарык бөлмөдө абдан кооз, балдарыбыздын да маанайы жакшы болот деп, электронный доскада заманбап сабактарды өтүп иштейбиз деген үмүттө турабыз. Биз быйыл 11 класста, быйыл буйруса бүтүрүп жаткан убагыбыз, 2 ай болсо дагы ушул мектепте билим алганга аракет кылып атабыз, билим алып. Жана бизден кийинки дагы инилерибиз, сиңдилерибиз ушул мектептен билим алып, биз ушул мектептен мыкты адистер, мыкты адамдар чыгышына үмүтүбүз чоң. Мектептин ачылыш салтанатына катышкан эки өлкөнүн билим берүү министрлери жаңы курулган мектеп кыргыз-өзбек достугун бекемдөөгө бөлгө болорун белгилешти. Бул билим уяда өлкөнүн өнүгүүсүнө жана эки элдин ынтымагын бекемдөөгө салым кошкон жаштар билим аларына ишеним артышты. Өзбекстан Республикасы президентинин Шавкат Мирзиёевич Мирзиёевдин бүгүнкү күндөгү мен алгач бүгүнкү жакшы саамалык менен баарыңыздарды куттуктагым келип турат. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин демилгеси менен курулган бул мектеп эки элдин эзелден бери келе жаткан достук мамилесинин кадыры деп билебиз. Ошондой эле бул мектеп аркылуу бир тууган эки элдин туугандык мамилеси дагы да артып, достугубуз мындан ары бекемделет деп ишенебиз. Аталган мекемеде билимдүү, мыкты балдар тарбиялансын деп тилек кылалы. Албатта бизди, өзүбүздү, хамабызды ич тубумузда, жүрөгүбүздө деп саналайман. Келечек ээлерин даярдай турган маданий, илимий бир борбордун түптөлүшүнө күбө болдук. Мынакей бул ишти ишке ашырган урматтуу Шавкат Мирзиёевичке, андан кийин жалпы өзбек элине, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрине акан дагы чоң терең ыраазычылык билдирем. Бул негизинен биринчиден ичинде окуй турган балдардын, ата энелердин жана жалпы ушул жердеги мугалимдердин чоң бакубат кубанычы. Бир жыл убакыттын ичинде эки президенттин макулдашуусунан кийин мындай заманбап пландын ишке ашып, дароо ишке берилип жатышы бул абдан чоң белгилей кетчү маселе. Андыктан биздин ушул эки элдин достугу түгөйлүктүү болуп, мындан ары дагы жакшы иш чаралар жүрө берсин демекчимин. 3 орунду жаңы имараттын курулушу 2021 жылдын июль айында башталган. Курулуш иштерине жергиликтүү элден жана Өзбекстандын жарандарынан 100 киши тартылган. Бүгүнкү күндө аймакта билим берүү жаңы мектепте уланууда. Анда 40 мугалим иштеп, 559 окуучу билим алып жатат. Албетте, бул мектептин курулушуна Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров, ошондой эле Өзбек Республикасынын президенти Мирзиёев Шавкат Мирамановичтин демилгелери достукту мындан ары чыңдоо үчүн ушул демилге менен курулду. Бүгүнкү күндө айылыбыз толук түрдө ыраазы болуп, заманбап мектеп курулганыга ушунчалык кубаныч менен бүгүн кабыл алып жатат. Албетте, ушул куруучулар 8 айдын ичинде өтө тездик менен курулуп бүттү, ушунчалык сапаттуу. Биздин алдыбызда бир гана максат, ушул билим сапат үчүн күрөшөбүз. Мектептин пайдаланууга берилүүсү жергиликтүү жашоочуларды кубанычка бөлөдү. Ата энелер балдары заманбап шартта билим алып, өлкө үчүн кызмат кылган жаштар тарбияланарына ишеним артууда. Өзбекстандын усталары, элдери ушу
Çoğun doğru bizge, canı mektep salıp verip bugün canı mektepin açılışı bolup çatkanca ötte kuanıştağız. Baldarım, nevrelerim uşu canı mektepten bitet. Murunku özümdün baldarım o eski mektepte okuğan. Mana özümüzden körü oturaslar bu rayonumuzda, Japan'a jalgızımda çoğun bu stildegi canı mektep salındı. Bu mekteptin şu özbek elinin tuğandardın kılganıga, mana şu Margun elinin atınan, hükümetin atınan çoğun razıcılık bildirebiz. Мунан ардагы şu өзбек туугандары менен элдин достугу, биримдиги, булардын ортосундагы мамилеси жакшы болушун каалайбыз жана ыраазычылык билдиребиз. Ушул ар дайым өлкөбүздө тынчтык болсун, асманыбыз ачык болсун. Эл журттун ортосунда ынтымак болсун. Белгилей кетсек, өзбек тарап куруп берген ушундай эле мектеп жакынкы күндөрү Баткен районунун Самаркандек айылында да пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Миңгүл Көчөрова, Куштарбек Абдыкаар уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.